Аллах Таала жараткан тирүү заттардын ичинен төөлөр өзгөчө жаныбарлар. Төөлөр ашак туяктуулар түркүмүнө кирип, жаратылыштын ар кандай шарттарында, токойлордо, адырларда, чөлдөрдө жашоого ыңгайлашкан. Биздин заманга чейин 2500 жыл мурда эле төөлөр адам тарабынан колго үйрөтүлгөнү маалымдалат. Учурда жапайы төөлөр Борбордук Азиянын, Индиянын, Монголиянын, Кытайдын айрым аймактарында мекендешет. Төөлөр айры өркөчтүү жана жалгыз өркөчтүү болуп экиге бөлүнөт. Те атам замандан бери эле төөлөр көчмөн элдерин, алардын ичинен арабтардын, кыргыздардын мүнүүчү жана жүк ташуучу негизги унаасы болуп келген. Төөлөр жаратылышта өзгөчө жандык экендиги ыйык Куранда да баяндалат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Улуу урматтуу момун мусулман бир туугандарым, жараткан Алла Таалага чексиз шүгүр мактоолорду айталы, бактыбызга ушундай күндөрдү жаратып койгонуна. Тынчтыктын кадырын кайсы жерлерде тынчтык жок болсо ошолор билет. Ден соолуктун кадырын ооругандар билет. Боштуктун кадырын башы байланып калган адамдар билет. Ошондой эле мына ушул жаштыктын кадырын карылар билет дегендей, биз бүгүнкү күндө Алла Таалам берген ачык асман, чайыттай күн, ачык күндө жашап турганыбыз чоң неемат, ушуга да бир шүгүр айтып коелу. Бүгүнкү айта турган сабагыбыз иншалла төөлөр жөнүндө. Төө дегенде бардыгыбызга белгилүү төөнүн сүрөтү жаштыгыбыздан көрүп ушул элестетебиз. Бул төө өзү кандай жаныбар? Ушул жөнүндө Куранда Аллаху субханаху ва таала Гашия сүрөсүндө айтат: Афала яндуруна илал ибли кайфа хулиқат. Алар карашпайбы төөнү? Алла Таалам кандай жаратып койду дейт. Төөнүн кандай жаралганын карап, ошого ой жүгүртүп, ошого пикир кылуу Алла Тааламдын бизге берген сунуш экен. Дегеле исламда бул динибиз төөнүн жашоосу менен тарыхты окуп көрсөңүздөр тыгыз байланыштуу. Төө өзү ушундай жаныбар болот экен, чөлдө жашаган. Өзүңүздөргө белгилүү, чөлдүн жашоосу өтө климаты татаал болот. Ошонун үчүн ошол жердеги чыккан чөптөр, мисалы үчүн тикенек өсөт, бүргөн өсөт, ал жерде катуу куурайлар өсөт. Мына ушуларды жеп азыктана турган жаныбарды Аллах субханаху ва таалам сиздер менен биздерге жаратып бериптир. Башка жаныбарларга караганда төө абдан чоң өзгөрүш, өзгөчөлүгү бар да. Мисалы үчүн Алла Таалам төөнү бир карагыла дегенде биз төөнүн сүрөтүн караганда эле бир түз жери жок экен да. Бүт эле жери бүкүрү, курсактары ушундай чоң, мойнулары кадимкидей эле баягы динозаврдун мойнуна окшогон, көздөрү тосток, эриндери ылдыйга салаңдаган, кыскасы бүт жагынан бир 12 башка жаныбарларга окшобогон жактары бар экен. Бирок Жамалы Сахра деп коет, буну азыркы тилде айтканда кызыл эрме чөлдүн кемелери деп коет да. Кеме дегенден максат ошол оор жүк көтөрүп мусулмандардын жалпы адам затынын ошол кызматын кылганга ыңгайлашкан экен. Төөлөрдүн түрү араб өлкөлөрүндө жашаган төөлөр бир өркөчтүү болот. Ал эми биздин Орто Азиядагы төөлөр эки өркөчтүү. Салмагы 500 килограммдан 1 тоннага чейин 800 килограмм көп ушундай төөлөр болот. Бирок эти адал. Сүтүн ичсе болот. Жүнүн абдан жакшы баягындай токуп, жылуу кышка пайпактарды, чермейлерди ушундай жасашат. Кыргызстандын аймагында айры өркөчтүү төөлөр жашайт. Ал эми кыргыз эли байыртадан эле төөлөргө өзгөчө сый мамиле жасап келген. Кыргызстанда төөлөрдүн айры өркөчтүү түрү жашайт. Алардын ичинде ошол биздин Чоң Алай өрөөнүндө биз жашаган аймакта ошол төөлөр кош өркөчтүү төөлөр. Негизинен ошолор илгертен бери ата бабаларыбыз кармап келген төөлөр. Биздин жерибиздин шарты,
чоңала өрөөнү төө бакканга ыңгайлуу болгондуктан ал жерлерде суу бойлоп өскөн токойлор бар, жайыт шалбалар бар. Кышкысына, жазгы убакыттарга төөлөргө өтө ыңгайлуу келет. Ал эми жаздын кириши менен, саратандын кириши менен төөлөр бөксө тоолорго, жогорку жайыттарга чыгып кетишет. Айрыкча туздуу жерлерге, тузу бар жерлерге, тузду жакшы көргөндүктөн ошол жактарда өздөрүнүн жатактары бар, төө жатагы деп коебуз аларды. Секиче, тектирчелер бар. Ошол жерлерге чыгып кетишет дагы бир нече күндөп. Алар жазында сууду азыраак ичишет. Алар сууга чыдамкайлуу болгондуктан ошол эгиз жерлерде жүрүп, ошол жерлерден эңкейип түшүп, суу ичип, кайра чыгып кетип, ал жерлерде жүргөнүнүн бир чети тоолордо мындай бир майда тикендүү чөптөр көп да. Тикендүү чөптөр аларга болгон азыктуулугу жогору болгондуктан алар аны сүйүп жешет. Тикендердин дагы бир касиети, алар жеген учурда анын оозуна мындай сайгылап, кан тамырларына мындай тамчыларды пайда кылат дагы ылышат экен да, илимпоздордун изилдөөсү боюнча. Ошол кандын даамы менен алар тикенди аеосуз көп жешет экен. Аларга кандайдыр бир жакшы даам берет экен да. Анын үстүнө ал тикендерди дагы жакшы уруктарында кубаттуу күч бере турган элементтери бар экен да. Ошондой эле ал төөлөр үй тиричилигинде биз аны бала мезгилден, айылда бизде ал мезгилде төө көп болчу. Төө кармагандар да көп болчу. Аталарыбыз дерчи ошо төөлөр менен кошо чоңойдук десек да болот да. Аны жетелеп иштеттик, жайлоолорго жүк тарттык, отун ташыдык. Ошондой жумуштарды кылып, азыркы күндө төөлөр жоюлуп кетип атканы, азыркы чоң техникалардын пайда болушу менен төөлөрдүн ушул азайып кетүү көйгөйү болуп атат да. Ал эми илгерки убакта ата бабаларыбыз төөлөрдү чоң көлүк катары иштетип, аларга жүк артып, күнүмдүк тиричиликте өтө чоң ролду ойногон. Ошондуктан алар төөнү өтө урматтап, сыйлап. Анткени төө бул 4 түлүк малдын төрөсү катары саналып, аны өтө сыйымат менен карашкан. Төөлүү адамдар жогорку, мындайча айтканда, салыштырмалуу байлыкы көп адамдарда, же орточо ушундай адамдар көп кармашкан да. Жаштайынан төө багып чоңойгон Нургазы мырза кыргыз элинин төөлөргө болгон өзгөчө мамилесинин далили катары дагы бир мындай кызыктуу мисалды айтат. Эми атамдан угуп калдым, ошол биздин аталарыбыз убагында ошол көп төө кармап, 20-30 ушундай төө кармап жүрүшкөн экен. Төө 2 жылда бир тубатта ал 12 ай көтөрөт. 12 ай көтөрүп, андан кийин ботолоп, антимынтип ботосун чоңойтуп кайра келгенге чейин 2 жыл убакыт өтүп кетет. Ал эми төөлөр ботологон мезгилде аларга биздин энелерибиз төөлөрдүн ошол төөнүн ботосуна, башына бизде калап деп коет. Мындайча айтканда, азыркы жаштарга түшүнүктүү болуш үчүн элечек же ушундай жумшак, таза материалды алып, анын башына чороп коюшчу экен. Себеби анын мойну узун болгондуктан ботосу өзүнүн башын жерге чапкылап, ошо темтеңдеп жакшы туруп кеткенге чейин башын чапкылап жаракат алып калышы мүмкүн экен да. Ошон үчүн ошондон сактануу үчүн башына ошондой ороп чүпүрөктөн чоңойтуп карап алчу экен. 4-5 жаштан кийин ошо төө калыбына келет. Ал эми ошол төөлөр бир канча тайла калгандан кийин бул ошол 4 түлүк малдын ичиндеги эң абройлуу мындай жакшы мал болгондуктан ага жээнтек берчү экен. Кадимки балага жээнтек бергендей жээнтек берип, кошуна колоңду чакырып, айылды чакырып, ошол ботолорго жээнтек берип, анан ырымдап коюшчу экен да.
Din alımlarının aytımında tөөдөн зекет берилет. Жана төөнүн эти башка адал эттерден кандайдыр bir өзгөчөлүккө ээ болгондуктан анын этин жеген адамдарга да айрым милдеттер жүктөлгөн. Төөдөн зекет берилет. Зекет берилет дегенде төөнүн ургаачысы 2 жылда жетилет экен, ал эми эркеги 5 жылда жетилет экен да. Ошон үчүн эркегини 5 жашарыны ошол курбанчылыкка чалабыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айткан төөнүн этини жеген адам даратын жаңыласын деген да, дараты сынат деген маани чыгат. Ал эми ушул биздин мазхабта 4 мазхаб болсо, ушулардын ичинен Хамбали мазхабтагылар төөнү жегенден кийин туруп даратын алат да, башкадан дарат алышат. Ал эми башка мазхабтагы төөнүн этин жесе дарат албайт, себеби эти адал болгондон кийин даратты сындыр башы көбүрөөк күмөн деген бир эмелерим далилдер менен ошондой дарат алышпайт. Ал эми кыргызда бир сөз бар. Төөнүн этин жеген кош бойлуу аял 12 ай баласын көтөрөт деген. Бул баягы чанда бир болуп калган ушундай окуя болушу мүмкүн, бирок төөнүн этин жеген аял 9 ай 9 күн 9 саат деле төрөйт иншалла деген бизде жакшы оюбуз бар. Тайлактардын жетилип чоң төөгө айлануу учуру тагыраак айтканда өткөөл курагы өспүрүм балдар сыяктуу татаал болот жана ошол өткөөл учурдан коопсуз өткөн төөнүн этин гана жегенге болот дейт Нургазы Садыков. Ал эми төөлөрдүн качан төө болот деген суроого токтолсок, төө 4 жаш менен 5 жаштын аралыгында ошол переходный возраст деп ошундай бир мезгил болот да, анын өзгөрүү мезгили, төө болуп калыптануу мезгили ошол мезгилге туура келип, ошол учурда төөлөр кандайдыр бир төөлөрдүн көзүнө бир нерселер көрүнүп, же кандайдыр бир чочулоо, мына балдар сыяктуу эле, өзгөрүп жаткан балдарга окшош эле ошондой мүнөздөр пайда болуп, төөлөрдө анан кийин төө болот экен да. Эгер ошол өзгөрүү мезгилинде төө катуу чочуп калса, учунуп калса, ал төө ооруга чалдыгып, ошол оорудан өлүп калат деп да айтып жүрүшөт. Ал эми ошол ооруга чалдыгып өлгөн төөнүн этини жегенге биздин ата бабаларыбыз тыюу салган. Себеби ал ооруп өлгөн төөнүн эти учук менен ооруган, учунган адамдардын оорусуна терс таасирин тийгизип, аларды күчөтүп жиберүү коркунучу бар экен. Ал эми таза төөнүн этини жеген адамдар ал учук ооруларда, наоборот, учук ооруларга сүрүп жедирсе, ошолор дарылык касиети жакшы сагайып кетет деген эмелерин укканбыз. Чындыгында көчмөн элдердин турмуш тиричилигинде төөлөр өтө баалуу унаа жана азык да болуп келген. Өзгөчө какыраган чөлдө жашаган көчмөн араб элдери төөлөрдү жашоолорунун ажырагыс бир бөлүгү катары карап, аларга өтө аяр мамиле жасашкан. Ушул төөнү эмнеси менен бааланат десе, төөнү арабтарда пайгамбардын заманынан бери эле 2000 жылдан бери адамдар колдонуп атат. Пайгамбарыбыздын келгенине 1,5 миң жылча болуп калды, бирок дээрлик 5000 жылдан бери бул төөнүн биздин жашоого аралашканы тарыхтарда айтылган экен. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассаламдын өзүнүн төөсү болгон Абу Бакыр Сыдык радиаллаху анхудан сатып алып, аны Мадинага чейин келип, Мадинага чейин ошол жерде Касва деген пайгамбарыбыздын эмеси болгон, төөсү өтө жакшы төө болгон да. Төөлөрдүн өңүнөн көп айырма кылбайт, бири күрөң түстө болсо, бири боз түстө болот, ак түстө болот да, бозгуч. Ал эми өтө күчтүү чанда бир чыгып калган күлүк төөлөрдү нар төөлөр деп коет да. Булар баягындай кербендер жүздөгөн төөнү чиркештирип алып бара жатканда, аркандай серкештеген эркек төө токтоп калат экен. Климаттын оорлугунан, же ысыкта, же суукта, же куюн болуп, шамал болгон кезде. Бирок нар төө деген бул миңнен бир, балким миллиондон бир жаралып калат экен, ал токтобойт экен да. Кээде кербенчилер ошондой төөнү күтөт экен. Ошол келгенде артынан салышып, анан жете турган баягы максаттарына жетет экен да. Үммөттүн ичинде дагы, адамдардын ичинде дагы ошондой
nar tөө degende ошондой лидерлер чыгып калат экен да, 1000ден же миллиондон бир 100 жылда бир жаралып калат экен да. Мындай чанда кездешүүчү төөлөрдү кыргыздар желмаян же болбосо жел менен жарышкан күлүк төө деп аташкан. Төөлөрдүн өзгөчө жаратылган жаныбар экендигин Ыйык Куранда бир нече ирет кайталанып баяндалганынан билсе болот дейт Билал ажы. Бул төө боюнча Куранда Наакка деп келет, бул ургач төөнү 7 жерде аятта Алла Таалам айткан экен. Анан Баир деп келет, ал өтө көп жерде айтылган. Анам деп келет, анам деген сөз бул 4 буттуу жаныбарды айтат. Бахаим деп коет. Ушуларды Куранда зикир кылынган, сөзсүз төөгө тиешеси бар экен да. Эми өзүңүздөргө белгилүү Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айткан: "Эй Али, эгер сен бир кишини даават кылып, ошол киши ыйманга келип калса, бул сен үчүн кызыл төөдөн жакшы" деген да. Мунун мааниси кызыл төө деген сөз хайрум минад дунья ва ма фиха, дүйнөдөн жана дүйнөдөгү нерседен жакшы деген сөз экен. Же болбосо ва ма талаат алайхи шамс, күндүн нуру кайсыл жерге тийсе ушудан жакшы деген экен да. Бир адамдын ыйманга түшүшүнө сен себепчи болуп калсаң. Эми бир адамдын ыймандан чыгышына себеп болуп калса, демек ушунун тескерисинче да, дүйнөнүн азабы ага аздык кылат. Дагы бир хадистерде келет, Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айтат: "Силердин араңардан бирөөңөр" дейт. Эгер үйүңөргө келсеңер, үйүңөрдө 3 семиз, бооз, ургачы, кызыл төө байланып турган болсо, жагабы деген да. О, Расулуллах, бул кимге жакпасын деген. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айтты: "Курандан 3 аят жаттасаңар, ушул 3 ургачы, бооз, семиз төөдөн жакшы болот" деген да. Демек, төөнү араптардын акылы ушул төөгө, курмага, чөлгө жакшы түшүнгөндүгү үчүн төөнү Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам өтө көп жолу мисал келтирип айткан да. Ухуд тоосундай тоолорду мисал келтирген, курмадай деп курма дарагын мисал келтирген. Ошон үчүн урматтуу жамаат, Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассаламдын ошол төөгө болгон. Анан деги эле арабтарда негизи төөнү жамал деп коет. Анан ибил деп эркегин айтат, наакка деп ургачын айтат. Анан тышкары дагы 1000 түрдүү сөз менен төөнүн аталышын айтат экен да. Мисал үчүн мисал келтирип кетейин. 1000 деген сөздү алиф деп коет араб тилинде. Бирок бир жерде бир адамдын 1000 баш төөсү болсо, энди хум дейт экен. Менде хум деп коет экен, бул 1000 төө бар деген түшүнөт экен да. Энди фаража десе, менде 500 төө бар экен. Энди ал-ханида десе, менде 100 төө бар деген. Миатун деген сөздү ханида деп коет экен да. Караңыздар. Энди садаа десе 60 төөм бар дейт экен. Энди сарама десе 30 төөм. Азима десе 15 төөм. Зут десе 10 төөм. Ашара. Ушул үйүрдү ушундай сөздөр менен айтып отуруп, кысыр калган төө, күнүнө жетип тууган төө, чала тууп койгон төө, кыскасы ушунда отуруп, тарыхта 1000ден ашык кем эмес аталышы бар экен да төөнүн. Ушуну менен төөлөрдүн жаратылыштагы жашоо образы жана алардын табышмактуу дене түзүлүштөрү тууралуу кызыктуу көрсөтүүбүздүн 1 бөлүгүн аяктадык. Берүүбүздүн 2 бөлүгүн бейшемби күнү дал ушул убакытта көрө аласыздар.